Мәккеде күнітін оқыла тұрған бір дуалар, аяттар бар. Ошол турасындағы пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям шундай хабар береді. Ан ибн Масуд радийаллаху анху қала Набийю саллаллаху алейхи ва саллям. Абдулла ибн Масуд айтып отырады, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты дейді: "Мен қараа бил аятайни мин ахири суратил бақара фи лейлатин кафатаху". Рауаху аль-Бухари ва Муслим ва Абу Дауд ва Тирмизи ва Ан-Насаи ва Ибн Маджа ва Ибн Хузайма. Ким оқыса кечинде Бақара сүресінің етегіндегі екі аятты оқыса, анда кафатаху аға шол екі аят жетіштігі болады деген хадис айтты пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Демек, Бақара сүресінің етегінде Аманар Расулудан бастап етегіне шейін оқылады. Шол екі аятты оқыған болса, аға жетіштігі болады деді. Шунда ғұламалар айтады: "Әй, кафатаху жетіштігі болады деген мәнісі не десе, اجزأته عن قيام تلك الليلة". Егер кечинде жатарда ошол эки аятты окуган болсо, ал түндөгү окуган намаздын ордуна өтөт дейт. Намаз катар түндө кылган намазга жетиштүү болот деп айткандар бар экен. وقيل كفتاه ما يكون من الآفات تلك الليلة. Ошол түнү боло турган бир апат кырсыктан коргойт экен да, ошого жетиштүү болот. Демек кырсыктан бул эки аят тосуп турат экен. وقيل كفتاه من كل شيطان فلا يقربه ليلته. Бул эки жетиштүү болот дегени, ошол түнү ким кечинде окуп жаткан болсо, бул эки аятты шайтандар ага жакындай албайт экен ошол түнү таң атканга чейин. Ушуга жетиштүү болот деген экен. وقيل дагы биринде معناه يعني حسبه بهما فضلا واجرا. Бул эки аятты кечинде окуп жатса, ошонун өзү жетиштүү болот, ага мындай сооп, фазилет катары ушул эки аят бир түнгө жетиштүү деген экен. Ва Қали ибн Хузаймата фи сахихихи бабу зикру ақалли ма юджзи мин аль-қираати фи қиями ал-лейли сумма закараху ва хаза захирун валлаху алам. Имам ибн Хузаймат өзүнүн сахихинде айтат экен, ол баягы қираат кылып ким түндө бир аз болса дагы, эң аз болса дагы баягы Куран окуп жатайын, мага түндө окуган кезде ушу жетиштүү боло тургандай деңгээлде, канча окусам жетиштүү болот, жок дегенде канча окуп жатыш керек Куранды кечинде десе, ушу түндө Куран окуп же намазга Куранды салып окуйун деген адамга ушул экөөсү жетиштүү болот деген экен. Демек, бул эки аятты ким окуп жата турган болсо, шайтандан дагы, бале кырсыктан да, апааттан дагы, түндө окуган Куранга дагы, намазга дагы сообу катары кыйналган адам жетише албаса ушул эки аятты окуп жатсын дейт да. وعن جندب بن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر ابو زيدت من قرأ ياسين في ليلة ابتغاء وجه الله غفر له. رواه ابن سني وابن حبان في صحيحه. Кимде ким кечинде Ясинди окуп жатса, Ясинди окуса, Алланын ыраазылыгы үчүн деп окуса, анын күнөөсү кечирилет дейт. Демек, майда күнөөлөрүңүздү Кудайым ушул кечинде Ясинди окуп жатсаңыз кечирет экен да. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ 10 آيات في ليلة لم يكتب من الغافلين. رواه ابن خزيمة صحيحه والحاكم وقال صحيح على شرط مسلم. Пайгамбар узайт аткен, ким кечинде 10 аят окуп жатса бир түндө, кечинде жатарда 10 аят окуса, демек ал гафилиндердин катарында жазылбайт экен. Гафилиндерден болбойт. Гафилин дегени Алланы унутуп, эсинен чыгарып Кудайды эстебегендерди гафил дейт. Демек ал Кудайды эскербеген, эстебеген, Кудай эсинен чыккан адамдардан болбойт экен да, эгер кечинде жатарда 10 аят окуса Курандан ушундай берекеси болот экен. Кудайым баарыбызга Куран окууну насип этсин. Ва ахиру дааана алхамдулиллахи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Аракату. Мусулман бир туугандар, Кудайым буйруса мындан ары биздин сабактар, баяндар, жолугушуулар ушу Азхари KG медиа порталында болмокчу. Кезекке жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.